И ата энеси, ар бир ата энеси, мамасы, папасы, атасы баласына ишениш керек: менин балам жакшы болуп кетет. Чынында өзгөчө, ооба, бар ушундай эмелери, задержкасы бар же аутизм, бирок деген менин балам жакшы болуп кетет деген мындай туруктуу ишеним болуш керек да. Ооба, ушул кабыл алуу боюнча сурагым келип атат да. Аутист бала ошо үй бүлөдө пайда болгондо үй бүлөдөгү мамилелерге, башка тууган туушкандар менен болгон мамилеге негизи эле кандай таасирин тийгизет, анан кантип кабыл алыш керек? Бизде азыр ошол ушундай суроо көп болуп атат да чынында. Анткени биз азыр диагностикада отурабыз, консультацияда отурабыз. Анан көп ата энелер келгенде түшүнбөйт да, күйөөсү менен чын эле урушат үйдө, баягы күйөөлөрү, көптөр ата энеси мындай да, аталары: «Ой, сүйлөп кетет, эмне эле переживать этип атасың», — деп ушинтип көптөр айтышат да. А мамасы все равно чувствует, мындай подсознательно чувствует да.